Ошол балдарга инвестиция кылып атам да. Анткени ушул балдар үзүрүн берет да. Булардын бизнес эмес. Бул балдар өзү. Биздин 24 банкыбыз, мен досторум таарынбасын, банкир досторум көп. Булар ломбард. Бирок эң негизги маселе Кумтөрдүн алтынын кыргыз зергерлери ала албайбыз. Бир дагы грамм. Бизде болсо баягы мүчөлөрдүн арасында ушул негиздөөчүлөрдүн бирисине басым жазылды. Ким тарабынан? Райым тарабынан Алмазбек Атамбаев. И баары айтчу, бул партия бир кишинин партиясы депчи. Бирок бул партияларды балта менен чапкандай чаап салышта бири-биринчи. Өкмөттүн дагы, депутаттардын дагы көпчүлүгүндө деңгээли төмөн да. Алдыда парламенттик шайлоо турат. Сиз Ыйман Нуру партиясы аркылуу парламентке барууну ниет кылып жаткан экенсиз. Бул партияны эмне үчүн тандап алдыңыз? Ну, биринчиден болсо, биякта мен тааныш саналаштарым бар болчу. Бир күнү Учкун мырза Ташбаев телефон чалып калды. Ушундай биз партия куруп атабыз, кандай дейсиң деп. Алардын негиздөөчүлөрү менен жолукканда алар айтты, биз ушул райымдан бөлүнүп өзүнчө партия куруп атабыз деп. Мен ошондуктан буларга макулдугумду бердим. Анан баакы негиздөөчүлөрдүн арасында эмне үчүн мен макулдугумду берген, анткени болсо арасында урдабаган, адал тапкан акча менен адамдар чогултур. И мен ошондуктан ушул партияга кошо чыгууга мен макулдугумду бердим. И экономика саясатын ушуган далилдеп Кыргызстанды кантип экономикасын көтөрүү боюнча ой пикирлерди сүйлөшкөндө биздин ой пикирлерибиз дал келди. Ошондуктан ушул партия менен кошо шайлоого барганды мен чечтим. Бул партиянын негиздөөчүлөрүнүн бири, анан саясий кеңешинин мүчөсү катары Айбек Осмонов аттуу ишкерди айтып жүрүштү эле. Ал башында бул партия менен шайлоого аттанаарында билдиргендей болду эле. Анан бат эле убакыт өткөндөн кийин баш тартканын өзүнүн социалдык баракчасы аркылуу жазып чыкты да. Коомчулук үчүн анын билдирүүсү бир аз ар кыл ой пикирлерди жаратты. Анан сиздин маалыматыңыз барбы? Бизде болсо баягы мүчөлөрдүн арасында ушул негиздөөчүлөрдүн бирисине басым жазылды. Ким тарабынан? Райым тарабынан. И ошол болсо баягы шайлоого барабыз, барбайбыз деген суроолор чыгып калганда биздин башка мүчөлөрүбүз каршы чыгып айтты, силер чыксаңар чыгып кете бергиле, биз болсо шайлоого барабыз. И биз аягына чейин күрөшөбүз адилеттүүлүк үчүн, Кыргызстандын өнүгүү үчүн биз жаныбызды берип шайлоого катышабыз деп биз чечим кабыл алдык и шайлоого чыкмай болдук. Азыр Айбек Осмоновдун бул партиядагы ролу, орду барбы? Дегеним, партияны кимдер каржылайт? Анткени шайлоо чоң акчаны талап кылат да. Азыр болсо Айбек Осмонов политсоветтен дагы, партиядан дагы чыкты. Биз болсо жаңы председательди шайладык. Политсоветибизди түздүк. Шайлоонун алдында мынакей банкка акыркысын тапшырып атканда бир 600 миң жетпей калганда өзүбүздүн чөнтөгүбүздөн кошуп берип ошол күрөөнү биз жаптык и шайлоого биз аттандык. Каражатыбыз бар. Анткени арабызда ишкерлер дагы бар. Мен өзүм да ишкермин. Андан тышкары дагы биз краудфандинг деп коет эми жаңы тилде, ушул биздин саналаштардын арасынан акча чогултуп ошол өзүбүздүн экономика саясий оюбузду ишке ашырабыз деп аттандык. Тизменин башында сиз бара жатасыз да. Анан партиядагы сиздин ролуңуз, ордуңуз канчалык анда? Биз болсо эң негизги ушул мен партия эң башында биз болсо адилеттүү экономиканы, адилеттүү өкмөттү, ыймандуу бийликти биз түзөбүз деп сүйлөшкөнбүз. Анан ошонун негиздесинде программаны иштеп чыкканда мен саналаш болуп ошол экономика тарабынан сунуштарым өттү. Мен ошого абдан кубанам. Эң негизги экономикадагы кыла турган иштерибиз бул адилеттүү
экономика. Биздин мисалы эң негизги маселелердин бирисин айтсак, бул болсо Кыргызстандын конституциясында Кыргызстандын жери, суусу, кең байлыктары, алтыны кыргыз элине таандык деп жазылган. Бирок ишке келгенде бул закон, конституция жазылган закон ишке ашырылбайт. Мына азыр барыбыз өткөн жумада торговый центрга чыгып атсам, алдыман кайрымча чыкты. Анан боорум ооруп, алда кыргыз да. Аны ойлодум. Ушул кишинин паспорту да жок болуш керек да. Акчасы да жок, жумушу да жок. Аны ойлодум, ушул кишинин кум төрдөгү үлүшү гана. Менин үлүшүм гана, сиздин үлүшүң гана. Эгер де конституция ошондой жазылса. Анткени Кыргызстандын байлыгын олигархтар чогултуп алып, чет мамлекетке сатып, карапайым эл эчтеке калган жок да. Аны мен сунуштадым, кеги эле ушуну өзгөртөлү. Адилеттүү бийлик куралы, берекелүү жашоо куралы депчи. Бияктан бир токоч нан болсо дагы ошону теңге бөлөлү. Бияктан ачкалыктан тышкары ушул адилетсиздик баягы ичимди оорутат да. Ошондуктан ушул ойду айттык. Бул система менен Норвегия, Сауд өлкөлөрү жылды. Мисалы Норвегия дүйнөдө биринчи орунда турат ушул адамдын жашоо сапаты боюнча рейтингдечи. Кыргызстандагы ошондой шарт түзсөк болот. Анткени Кыргызстан абдан бай өлкө. Алтын кеңдери боюнча эле 2700 000 алтын кеңибиз бар. Кум төрдөн тышкары. Биздин тоолорубуз Алатоо менен бүт тоолор, тоолорубуз бүт алтын. Анда сиздердин бир партиянын мындай саясий, анан экономикалык платформасы адилеттүү бийлик, берекелүү жашоо болуп калат экен да, сиз айткандай, э? Эми өзүңүз да белгилеп өттүңүз, жогоруда партиянын курамына мен мага сунушту Учкун Ташпаев аркылуу келген депчи. Учкун Ташпаев мурунку президент Бакиевдин учурунда иштеп, бир топ мындай аткаруу бийлигинде иштеген жигит эле. Кийин ага кылмыш иши козголуп, качкын болуп жүрдү эле. Анан бул маселе дагы коомчулукта резонанс жаратышы мүмкүн деген ой жаралдыбы, жокпу? Азыр болсо баарыбыз айтып атабыз да. Жаштар бийликке келсин, жаштар бийликке келсин депчи. Мисалы мен ошону Учкун Ташпаевди өрнөк кылат элем да. Учкун Ташпаев 40'тан жаңашкан жаш жигит. Аны менен мен илгертеден бери өкмөттө иштеп жүргөндө, бирок Учкун Ташпаевди Максим Бакиев колдонду да. Максим Бакиев эң акылдуу, эң билимдүү балдарды тандачу. Учкун Ташпаев математика олимпиаданын республиканын жеңүүчүсү. Ал аны Максим Бакиев колдонду. Муну ачык эле айтабы, кошо иштешти. Анткени анын акылы болчу. Максим Бакиев качып кеткенден кийин Учкун эч жака качкан жок да. Кыргызстанда калды. Андан тышкары мен билем ушул республика партиясынын программасын түзүп атканда Бабанов менен кошо отуруп маектешип биз партиясы мен айттым Учкун Ташпаев бар, аябай акылдуу киши. Анан келип ошону чакыргыла деди. Мен ошол Үмүтәлиева көчөсүндө бар болчу, мен чалдым, ал чыкты, революция. Анан Учкун Ташпаевди чакырдым. Ошондо программаны иштеп чыктык. Кийин республика партиясынын министри болду. Кийин соттолду. Республика партиясында дагы Учкун Ташпаев колдонулду да. Азыр болсо мен ойлойм Учкун Ташпаевди и Бакиев Максими дагы партия дагы колдонулду да. И мен ойлойм, азыр Учкун Ташпаев уже ба. Мен ага айтам. Бүткөнбү? 3 жылга камалып чыкты. Коомчулуктун кеңири чөйрөсү билбесе дагы айрымдар айтып жүрүшөт. Бабанов жетектеген республика партиясынын түзүүчүлөрүнүн бири Чыңгыз Макешев болгон депчи. Бул чынбы? 2010 жылы революция болду да. Анан баарыбыз чуркап жүрүп, анан баягы жаштар уюшулуп, анан ошенде мени координатор кылып шайлашты.
Анан кийин жаштар болсо ба мындай болду да, революцияны биз кылсак, а бийликке эскилер келди. Анда келгиле барып туруп сени ошака коёбуз деп жаштар ба толкун берди. Мен айттым жигиттер, биз жаңы эле көңтөрүш болсо, азыр убактылуу өкмөт өзүн жыя албай турса, келгиле биз жаштар мыйзамдуу жол менен бийликке келели. Партия уралы, партия аркылуу бийликке келели деп ба мен ошол жолго үгүттөдүм. Анан биз болсо партия курмай болдук. Бизде болсо ак ниет деген кыймылы чыккан 2010 жылы. Биз болсо 64 штаб кыргыз республика боюнча койдук. Бизде 30,000 мүчөбүз бар болчу. Анан кийин ба акча, мен бизде акча жок болчу да, баарында эмес. Анан мен эстедим, ошондо вице-премьер болуп иштегенде мен Бабанов Өрмөк Токтогулович менен таанышкам. Анан ойлодум, анда акча бар, акчасы бар болуш керек, ошондон кеңешейин деп. Мен ага телефон чалдым. Ал офисинде экен, кел деди. Биз сүйлөштүк, анан Өрмөк Токтогулович дедим. Сизде колуңузда бар киши, биз жаштар чогулдук, сиз бизге акча бергиле. Биздин кийин биз түптөшөбүз, биз кийин парламентке барып, силерди лидер кылып сайлайбыз, силердин тажрыйбаңыз көп, возрастыңар деп. Анан кийин мен билем, ошенден ал макулдугун берди. Анан мен билем, ага мен расписка жазып бергем, ушундай акча алдым депчи. Анан жаштарга келип, мынакей акча алдык, мынакей партия куруп атабыз деп биз жылдык. Кийинчерээк партия курулуп башканда бизге көп Ак жол партиясынын мүчөлөрү кошулуп баштады. Анан мен өзүмдү аябай мындай ыңгайсыз суроо болуп калган, мен кан төгүлүп революция кылып ак жолго каршы чыгып, анан кийин биякта ак жолдун депутаттары болсо мен кантип кайсы бетим менен карайм депчи. Анан кийин биз республика деп куруп атканда Мирлан Жэнчероев болчу, мен болчумун, Өмүрбек Токтогулович болчу, Дайыр Кенекеев болчу. Анан ушулар менен состав менен биз партия курмай болдук да. Анан ошенде политсоветке кирдик. И когда ошол ак жолдун депутаттар келип баштаганда мен каршы чыктым. Мен ошондо айткам, Өмүрбек Токтогулович, ката кылып атасыңар. Силер буларга эмес, бизге жашка жардам бергиле. Биз 5 жылдан кийин биз такшалабыз, ушунчалык тиректүү курабыз дегенде, ошондо ал киши макулдугун берген жок. Сен саясатта түшүнбөйсүң, билбейсиң, аны коюп кел министр бол, депутат бол дегенде менин жүрөгүм жаткан жок. Ошондо бейкача жолго түшкөн экенсиздер да. Мен ошондо шайлоого башка партияларда чакырды, бирок ички дүйнөм ушунчалык ишеним менен барган кишиге, ушул кишиге ушанып, ишенип барган. Бирок ички дүйнөм ошондо өчкөн да, мен шайлоого барбайм дегем да. 2015 жылы сиз парламенттик шайлоого СДПК аркылуу барбай эле, эмне үчүн республика аркылуу барган жоксуз, чакырган жокпу деген? Бул 2010 жылы болду. Ооба, кийинчи 2015. 2015 жылы андан кийин мурдагы эмгегиңизди эстеп мен ушунчалык ызаландым. Анан кийин ойлодум, жаштарды чогултуп Жизнь без барьеров деген партия чыккан, шаардык. Ошолорду чогултуп түптөгөнү аракет кылдым. Ошолор менен, жаштар менен, жалаң жаштар менен, эскилерди кошпой. Бирок аякта критерий ценности деп коет, баалуулуктар боюнчачы. Баалуулуктар менен боюнча мен түшүндүм, жаштардын арасында дагы айырма бар экен да. Есть либеральный, есть западный. Мен болсо өзүмдү Кыргызстандын улутчул социалисттик мүнөздө калыптанган адам экенимди мен ошакта түшүндүм. Салмаштын ой келбестик болгондо дагы чыккан жокпуз да. Мен абдан кубанычтамын, өткөн 2015 жылы СДПК партиясынан катышканыма. Анткени бул партияда 20 жылдан бери болгон мүчө, ушунчалык сильный состав кишилер менен тааныштым. Алар мындай состав мен ойлойм көп партияларда жок да. Азыр кийин бул партия мындай жоголуп кеткенине кайгырдыңызбы, ичиңизди оорутпубу? Биз болсо партияда катышып жүргөндө партиянын мүчөлөрү туу туткан,
Алмазбек Атамбаев. И бар айтчу, бул партия бир кишинин партиясы депчи. И бүт бары ошого макул этчи, кабыл элетчи да. Бир жагынан бул болсо ба түптөйт. Бирок партиянын тагдыр өмүрү бир кишиге байланыштуу болгондо, бул киши жок болуп калса, партия да жок болуп калат да. Ошондуктан Кыргызстанда бир партия, бир кишинин эмес, эки кишинин эмес, а партия система, идеология курулган партия курулат. Ошолда жашайт, э? Азыркы маалда мисалы 10 жылдын ичинде Ата Мекен, Республика, СДПК, Ата Журт партиялар ба система образующий, ба калыптанган партиялар болуш керек болчу да. Биз азыр чечмекпиз. Бул партия мындай деди, бул партия мындай деди, бияка барабыз, бияка барабыз деп барышыбыз керек болчу. Бирок бул партияларды балта менен чапкандай чаап салышта бири-биринчи. Ошондуктан кайтадан жаңыдан өсүп келип атат да. Партия бир жылда курулбайт да. Партийный система бул даракты өстүргөндөй да. Азыр мына биз курулуп атабыз, биз жаңыдан курулуп келип атабыз да. И биздин ниетибиз ушул партийный системаны куруш. Бир киши, бир лидердин партиясы болбош керек да. Биякта ой, пикир көп саналаштар болуш керек да. Айтыңызчы, азыр ушул парламенттик шайлоого аттанган саясий партиялардын дээрлик көпчүлүгүндө капчыгы калың, мүмкүнчүлүктөрү кеңири болуп турган шартта, анан Ыйман Нуру ошолорго туруштук бере алат болду бекен? Эмнеге таянып атасыздар? Негизги сиздердин каржылык булак каяктан келип атат деген да суроо жаралат. Мен саясатка 2010 жылдан бери аралашып, көп партиялар менен аралашып, шайлоого катышып, такшалып, мен бир нерсени байкадым. Бирөөдө байлык бар, бирөөдө бийлик бар. Анан кимиси жеңет деп экөө атаандашат. Байлык бул болсо, мен сага момпосу берем, муну кыл дейт. Бийлик болсо, муну кылбасаң таяк жейсиң деп коркутат. Бирок кишиге эң чоң таасир кылган бул сөз. Анткени Алла Таала адамды жаратып баштаганда кулагынан баштаптыр. Эң негизги кишиге таасир кылган бул бийлик дагы эмес, бул байлык дагы эмес. Бул жүрөктөн чыккан ак сөз. Эгерде болсо бул туура эмес, мындай эмес болсо, анда Кыргызстанда эки жолу революция болмок эмес. Ошондуктан Ыйман Нуруга биз эң негизги адилеттүү бийлик орнотолу, жүрөгүбүздөн чыккан оюбузду айталы, акылыбызды айталы, элибизге сунуш берели. Менин эң негизги максатым бул болсо, менде чогулган тажрыйба, ойлорду элге жайылтуу. Бул ойлор балким мен аткарбайм. Башка балким башка партиялардан угуп, могулар туура айтып атат, ушуну ишке ашыралы деп, ошол ишке ашса Кыргызстан өнүгөт. Сиз мурда КСДП партиясы аркылуу 2015 жылы парламентке келүүгө атсалыштыңыз эле, бирок ийгилик жылмайганы жок, анан эми кайрадан күчүңүздү сынаган жатасыз да. Деги эле Ыйман Нуру партиясынын мындай ошол жеңишке жетишээрине ишеним барбы? Ыйман Нуру биздин партия жеңет деп мен толук ишенем. Эмнеге ишенесиз? Биринчиден болсо биздин экономический программабыз, биздин ойлогон максатыбыз, анан биздин тажрыйбабыз. Биздин составыбызда күчтүү экономисттер, күчтүү саясатчылар, күчтүү жүрөгү менен иштей турган адамдар бар. И биз ошолор менен бирликте таза шайлоо болсо биз жеңебиз деп ишенебиз. Эми сиздин ишмердүүлүгүңүзгө келе турган болсок, сиз Кыргызстанда бир нече жыл катары менен мен Кыргызстанга инвестиция кылам деген долбоорду алып чыктыңыз да. Убакыт өттү, бүгүн анализ жасап көрдүңүзбү? Канчалык деңгээлде ал Кыргызстан үчүн, ошол стартап долбоорлор үчүн жемиштүү болду?
Кыргызстан боюнча ба биз эң негизги максатыбыз жаштарды колдоо болчу да. Анткени азыркы биздин партиябызда дагы койгон максат бул болсо баарына равный стартовый возможности дейбиз, бар тең мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берүү. Албетте, адамдар тең эмес. Бирөө бай болот, бирөө кедей болот, бирөө акылдуу болот, бирөө анчалык акылдуу болбойт. Бирок жаштарга жашоону баштап атканда тең шарттар түзүп беришибиз керек. Эгер де Баткенде, Бужум айылында гениалдуу математик жаралса, азыркы шартта ошол касиетин ишке ашыра алабы? Мен айтам, ашыра албайт. Анткени окуу жайына, жакшы окуу жайына барайын десе, акча төлөш керек, жашоосуна акча төлөш керек. Ал бала күнөөлүү эмес, ата-энеси мүмкүнчүлүгү жок болгон үчүн. И ошолордун баарына шартын түзүш керек. Эгерде мамлекет ошондой тең салмактуу жаштарга шарт түзүп бербесе, бул мамлекеттин келечеги жок. А азыркы маалда акчаң болсо окутасың, акчаң жок болсо Россияга барып иштейсиң, мигрант болосуң да. Ошондуктан биз болсо жаштарды колдоо боюнча кантип алар каражат алат, кантип ошол ишти иштетет. Анан мен банкир досторум, ишкерлер сүйлөшкөндө мени сурап калат: сен ушуларды каржыладың, канчасы, канча киреш алып келди, анан прибыль канча болду, канча рост болду деп. Да, анын ичимен күлөм. Бул жаш балдардын, мен алардын бизнесине каржылап бөлүп алардын бизнесине кылган жок. Анткени 200 миң сом, 150 миң сом. Мен ошол балдарга инвестиция кылып атам да. Анткени ушул балдар үзүрүн берет да. Булардын бизнес эмес. Бул балдар өзү. Анткени Салымбеков, атактуу Жумадыл Байке Эгембердиев и бир топ Кыргызстандын чыгаан ишкерлери бир күндө ошондой болгон жок да. Баары кичинекей нерседе башталды. Ошондо ошол стартап долбоорлордун канчасы иштеп кетти да, анан кирешеси кандай болду? Мен үчүн өрнөк болгон биздин атактуу проектибиз бар, Келин на час деген, сервис кылган. Биз ал кызга 200 миң сом бердик. Бир жылдан кийин ошол кыз 35 кишини иш орду менен камсыз кылат. Андан соң экен. Биз ошондойлорго аябай ардактанабыз. Бир топ киши азыр мынакей бир топ ишканалар стартап деп каржылап баштады. И биз буга абдан сүйүнөбүз. Эң соң анан мисалы сиз ишкер катары ошол Кыргызстандын инвестициялык климаты боюнча дагы дайыма ойлонсоңуз керек да. Биз дайыма айтабыз, начарлап кетти, инвесторлор тыштан келбей калды, ички инвесторлорду колдобой жатабыз депчи. Кантип жакшыртса болот? Чет мамлекеттеги иштеген биздин мигранттарыбыз жылына 2,5 миллиард акча которот. Мен Москвада 1,5 ай жүрүп биздин жамааттар менен жолугуп, ошондо кыргыздардын кафе, ресторан, тойлорунда катышып, алар менен иш жүргүзүп келдим. Алардын баары максаты ошакта иштеп жүргөн акчасын таап, Кыргызстанда бир ишкана куруп, же үй алып, анан бияка көчүп келсем, биякта жашасам деген ниети бар да. Бирок ошол акчалар жөнөтүлөт. Ал акчаларга той, үй ремонтолот, машина алат. Бирок бизнеске ошол акча аз жумшалат да. И биздин максатыбыз ошактагы табылган акчаны экономикага киргизүү. Алар болсо иштеп жүргөндө биякта экономикасын өстүргөн бир ишкана курулуп калса, бияка келгенде ошол акча менен биякта турмуш сүрсө. Бул биздин мелкий частный инвесторлор дейт да. Экинчи бул болсо крупный зарубежный инвестфонддор. Мурда мен ойлочум бийликте ушундай акылдуу депутаттар билет депчи. Анан биз сунуштарыбызды алып келебиз, анан кыдырып жүргөндө
Мен түшүндүм, что казыркы маалда өкмөттүн дагы депутаттардын дагы көпчүлүгүндө деңгээли төмөн да. Аларга түшүндүрүп, түшүндүргөнчө алардын баары өтө убакыт түшүнбөйт да. Азыр блокчейн, цифровой актив, азыр дүйнөдө искусственный интеллект бир топ өнүгүп атат, биз кыргыздар артта калып калып атабыз. Бир топ артта калып калып атабыз. Анан ошолорду жетиш үчүн мен ойлодум, аларга түшүндүрүп ошону бир маселени жылдырганча депутаттыкка барсак, жеңсек, ушуну бийлик тийсе, бирөөдөн жалдырап суранбай, өзүбүз ишке ашырабыз деп ошон үчүн аттандык. Эң сонун, мына өзүңүздү айтып калбадыңызбы? Баягы зергерчилик менен алектендим деп, чындыгында өзүңүздүн да компания бар да. Бир жолу айтканыңыз эсимде, Кыргызстанда ушу зергерчиликти өнүктүрүү аркылуу эле бир 20 миңдей жумуш ордун түзсөк болот депчи. Азыр биздеги кырдаал, ошол сиз какшап айтып аткандан бери өзгөрдүбү, жокпу? Кичине жылыш барбы? Биз болсо жана акциз налогтордон бир аз жылдырдык. Поступленияны өкмөткө көбөйттүк. Мен айткандай 6 миллиондон 100 миллионго чейин көтөрдүк. Бирок эң негизги маселе кумтөрдүн алтынын кыргыз зергерлери ала албайбыз. Бир дагы грамм биз ошол кумтөрдөгү алтындан Кыргызстанга келбей түзмө-түз Швейцарияга самолет менен учуп кетет. Анан кийин Кыргызстанда бизде алтын көп, алтын көп дейбиз. Бирок официалдуу түрлүү документтер менен аз. Жок дебейин, аз. И бизде болсо ошол көп көмүскөдө жүргөн экономикасы бар. Мынакей Кыргызстан жылына 20 тонна алтын табат. Бир чийки зат менен алтынды сатып ийсеңер, ошону иштеп чыксаңар зер буюмга 1 килограмм алтын 10 кишини иш орду менен камсыз кылат. И бизде ушундай кластерный экономикада, зергерчиликте, строительствода, текстильный фабрикаларда иш ордундарын курса болот. И муну кылышыбыз керек. А эмне тоскоолду кылып атат деп ойлойсуз? Мисалы, ошол эле зергерчилик тармагында ушу сиз айткандай көбүрөөк жумуш орун түзө албай атканыбыз кайсы? Мисалында эрк жок болуп атабы? Экономикадан сүйлөшсөк, биякта бир мен ойлойм, 3 негизги себеп бар. Биринчи бул каржылоо булактары. Муну бизнес. Биздин 24 банкыбыз, мен досторум таарынбасын, банкир досторум көп. Булар ломбард. Сүткорлук менен деп. Ломбард. Анткени ишкер акча тапса, алар киреше көрөт. Ишкер банкрот болсо, алар баары акча табат да. Анан бизди ушунду көндүрдү, ушундай депчи. Бирок дүйнөдө мындай эмес. Дүйнөдө кредитный банктар бар, анан инвестиционный банктар бар. Инвестиционный банк сен менен шерик болуп, сен акча тапсаң алда атабат, сен күйсөң алда күйөт. И бул болсо процентный доход эмес, ал сен менен иштейт. Инвестиционный банктар. Бизде 24 тең банк ломбард. Сен менен кошо, сен менен күйүп иштебейт. Ошондуктан биз болсо финансовый рынокту өзгөртүшүбүз керек. Банковский системаны өзгөртүш керек. Бул үчүн алар болсо фондовый рынокта иштеш керек. Путем приобретения акций на фондовом рынке. Андан тышкары, экинчи маселе, бул болсо бизге баарыбызга айтты, өкмөт кийлигишпес керек, ишкерлер өздөрү билет, баары кылат, мындай болот деп туруп, өкмөт тарабынан экономика таасири нольго түштү да. Өкмөт болсо эмне кылат? Министерство экономики, министерство промышленности, жогорку кеңеште кагаз эле ташып жүрөт да. Закон кабыл алыш керек. Бир досумду мен сүйлөшүп айтам, Кыргызстанды кантип өнүктүрөбүз десек, Кыргызстанды өнүктүрүү законун кабыл алыш керек дегенде мен күлдүм да. Азыр биздин өкмөт иштебей калды. Иштебейт. Бул дагы туура эмес. Законго эле таянып эле кагаз эле ташып калды да. Ошондон бияктан государственный банктар бар, өкмөт тарабынан ишканаларды каржылоо ошака экономикасына мамлекеттин таасири жогорулаш керек. Анткени ишкерлерге калтырсаңар,
işkerlerin dengeli götürülüş керек, бул вакыт керек. Экинчиден, алар болса монополизацияга орун берет. И бул тармакта тескери таасир этет да экономика. Мисалы азыр сиз ар бир сөзүңүздө айтып атасыз да, парламенттин, өкмөттүн деңгээли жок, төмөн депчи. Чындыгында ушул сыяктуу пикирлер коомчулукта да соңку учурда аябагандай көп айтылып атпайбы? Анан кантип бул кадрлардын мындай таңкыстыгы деп коюлубу же ушул көйгөйдү чечсе болот деп ойлойсуз да? Бизде болсо Советский Союзда калбадыбы жанакы? Сен начальник отдела болосуң. Анан начальник отдела, начальник управления болосуң, анан замминистр болосуң, анан министр болосуң, анан мындай болосуң деп кадрды тепкичтен өтүш керек депчи. Бул бүттү. Кереги жок бана. Бул кереги жок. Бул кереги жок. Мисалы, силер ишкана ачсаңар, өзүңөрдүн жеке ишканаңар болсо, силерге бухгалтер келсе, силер эмне кыласыңар? Силер болсо конкурс жарыялайсыңар, эң таттыктуусун жумушка аласыңар, туурабы? Билимдүүсүн аласыңар, туура? Эгерде бул силердин жеке ишканаңар болсо. Бирок өкмөткө келгенде тууган туушкан лоббирование болуп атпайбы? Карьерная лестница деп. Ошондуктан өкмөткө келген кишилер конкурс аркылуу жарыялоо менен бизге министр экономикага керек требование момдой көз караштын айлыгы момча келип иштеп бергиле деп тандап алышыбыз керек. Эң мыктысын. Иштеп бүткөндөн кийин колун кысып рахмат деп ал өз ишин жүрө бериш керек да. Карьерный лестница деген бүттү болбойт. И бул уже эски ой. Анткени азыр турмуш тез-тез өзгөрүп атпайбы? Бир илгери болсо, мисалы, мынакей бул стол турбайбы? Муну болсо уста атасынан баласына мурас кылып үйрөтүп берчү. Үйрөтүп ушул технология 200 жылдап биринен бирине өтүп азыркы болсо технология производства азыр жаңы технология чыгат жарым жылдан кийин жаңы технология силердин билимиңер эч кимге кереги жок заманбап ушунчалык тез өзгөрүп атат байлык анан байлыктын негизи эле мындай сиз үчүн мааниси канчалык өзүңүздү ошол бай ишкерлердин катарына кошосузбу баягы инвесторлор менен иштеп, кишилер менен иштеп баары көбү айтат, мага акча керек депчи. Акча керек, акча керек, мынча акча табышым керек деп. Бирок негизинен адам баласына акча кереги жок да. Акчанын аркасында эмне керек? Бирөө болсо өзүнүн статусун көтөргүсү келет. Бирөө болсо бирөөгө жардам бергиси келет. Бирөө болсо ошо менен өзүнүн безопасный коопсуздугун сактайт. Бул болсо акча бул инструмент да. Ошол бул тарабынан мен акчаны дайыма инструмент катары санайм. Өзүмдү кедеймин деп, өтө баймын деп да эсептебей. Мен ойлойм, 4 жылдан бери инвестиция менен иштеп, жаштар менен иштеп, мен бул бизнесте бир сом дагы киреше көргөн жокмун да. Только өзүм акчамды каржылап, билим алып, жардам берип, жардам бергеним силерге болсо, үйрөнгөнүм мага болсун деп иш алып келдик да. И ошол тажрыйбаны мен азыр ишке ашырайын деген ниетим бар. Ошондуктан шайлоого барып атам. Ушуну өкмөттүн деңгээлинде ишке ашыруу Кыргызстанга мен ойлойм, эгерде Кудай буйруп бийлик тийсе бир 3-4 жылда Кыргызстандын жашоосун бир топ деңгээлге көтөрсө болот. Анткени биз бай мамлекетпиз. Бизде көп байлык бар. Элибиздин саныбыз деле көп эмес да. Анан экинчиси кыргыздар баары-баарына бири-бирине бир тууган да. Кандай мен айтам, кээ бир деңсейм да Кыргызстанда бириксек депчи. Текебаевте эрктүү болсо Бабановтай зээндүү болсо, Мадумаровтай чечен болсо деп баягы ушун ар кишинин жакшы жактары бар да. Анан кемчиликтери бар. Анан кыргыздар жамандыгыбызды жашырып,
жакшы жактарын көбүрөөк чыгарсак, кыргыздар бириксе, кандай биз керемет бир өкмөт, кандай биз керемет мамлекет курсак, тышка чыкканда, Лондонго барганда, Америкага барганда мен кыргызмын деп ошондо кыргыздарды тааныса деген үмүттөнөм да, ошол күндөрү көрөбүз. Чоң рахмат анда. Ушуну менен маегибизди жыйынтыктайбыз. Менин маектешим Ишкер Ыйман Нуру саясий партиясынын тең төрагасы Чыңгыз Макешев болду.